Саламатсыңар ба, кымбат окуучулар. Бүгүнкү биздин сабактын темасы эл аралык мамилелердин дүйнөнүн саясий картасына тийгизген таасири. Бүгүнкү биздин сабагыбызда силер эл аралык мамилелердин өнүгүү тарыхы жөнүндө маалымат алып, саясий картадагы өзгөрүүлөргө алып келген эл аралык мамилелердин айырмачылыктары жөнүндө маалымат менен таанышасыңар. Жана ошондой эле карта менен өз алдынча иштөөгө көнүгүп, дүйнө өлкөлөрүнүн картада жайгашкан ордун аныктай билесиңер. Эл аралык мамилелер бул саясий, экономикалык, социалдык, дипломаттык, укуктук, согуштук жана гуманитардык байланыштардын жана дүйнөлүк коомчулуктун субъектилеринин ортосундагы мамилелердин жалпы жыйындысы. Биз эл аралык мамиле дейбиз. Ал эми субъектилерге биз элдерди, мамлекеттерди, коомдук уюмдарды жана кыймылдарды киргизебиз. Анда алгач ушул эл аралык мамилелердин өнүгүү тарыхын карап чыгалы. Дүйнөнүн саясий картасынын калыптануу процесси бир нече миң жылдыкты өзүнө камтыйт. Аны негизинен бир нече мезгилге бөлүп кароого болот. Байыркы мезгил биздин замандын 10-чу кылымына чейинки болгон мезгил. Байыркы мезгилде байыркы Греция, байыркы Рим, байыркы Египет, Вавилон, Финикия өлкөлөрү пайда болушу менен жана жок болушу менен мүнөздөлөт. Орто кылым мезгили 10-чу кылымда башталып 15-чу кылымга чейин өкүм сүргөн. Орто кылымдар мезгили феодализм эпохасы менен байланышкан. Феодалдык мамлекеттин функциялары татаал жана ар түрдүү болгон. Өлкөлөрдүн алыскы аймактарды басып алуу аракеттери күч ала баштаган. Ошондой эле алгачкы эл аралык соода иштери башталган. Ал мезгилде Рим империясы, Англия, Испания, Португалия, Византия, Киевтик Русь сыяктуу өлкөлөр пайда болгон. Жаңы мезгил. 15-чи кылымда башталып, биринчи дүйнөлүк согушка чейин уланган жаңы мезгилде капитализм доору болгон. Аны менен европалык колониялык саясаттын жана ошондой эле эл аралык чарбалык байланыштардын дүйнө жүзү боюнча таралышы байкалган. Так ошол мезгилде улуу географиялык ачылыштар доору деп дагы аташат. Тарыхтагы соңку мезгил биринчи дүйнөлүк согуштан кийин башталып, дээрлик дүйнөлүк саясий картасынын өзгөрүүсүн алып келген. Ал өзгөрүүлөрдү 3 этапка бөлүп кароого болот. Биринчи этап. РСФСР, кийинчерээк СССР өлкөсүнүн пайда болушу. Европа картасында Польша, Австрия, Венгрия өлкөлөрүнүн пайда болушу жана Осман империясын кыйрап, ордуна Түркия Республикасынын пайда болушу. Жана ошондой эле экинчи этап. Экинчи дүйнөлүк согуштун аякташы менен башталган. Ал мезгилде дүйнөдөгү жалпы колониялдык система кыйрап, саясий картада көптөгөн көз карандысыз өлкөлөр пайда болгон. Ошол мезгилде Бириккен Улуттар Уюму пайда болгон. Ошону менен бирге кансыз согуш деген түшүнүк дагы пайда болуп, дүйнө жүзүн, дүйнө өлкөлөрүн эки блокко бөлгөн. Бул НАТО жана Варшава келишими уюму. Ушул жерден бүгүнкү сабакка тиешелүү болгон биринчи үй тапшырмасы. НАТО уюму жөнүндө кыскача маалымат.
Ал эми соңку мезгилдеги 3-чү этап бул 20-чы кылымдын 80-чи жылдарында башталып, азыркыга чейин созулууда. Бул мезгилде негизинен сапаттык жана сандык өзгөрүүлөргө бай бир нече мисалдарды келтирсек болот. Биринчиси бул Германиянын биригиши. СССР өлкөсүнүн кыйрап ордуна КМШ уюмунун пайда болушу жана ошондой эле Европада Варшава келишими уюмунун жок болушу, Югославия жана Чехословакия өлкөлөрүнүн ыдырашы. Кансыз согуштун аяктап эл аралык мамилелердин оң нукка түшүшүнө карабастан, бүгүнкү күндө эл аралык саясатта кээ бир маселелер актуалдуу боюнча калууда. Алардын биринчиси эл аралык терроризм. Эл аралык терроризм менен күрөшүү маселеси бүгүнкү күндө көптөгөн өлкөлөргө таандык жана дүйнө жүзүнүн ар түрдүү өлкөлөрү биригип иш кылып ар түрдүү уюмдар түзүлүүдө. Экинчи тапшырма. Терроризмге каршы Кыргызстан мүчө болгон уюмдар кайсыл? Экинчи маселе регионалдык жана локалдык тыр чатактардын пайда болуусу. Ал тыр чатактардын пайда болуу себептери аймактык, диний, сепаратисттик жана башка себептер. Жана ошондой эле алар менен биргеликте акыркы мезгилде ар кайсы өлкөлөрдүн башка суверендүү өлкөлөрдүн ички иштерине киришүүсү байкалууда. Ага мисал кылып биз АКШ мамлекетинин Ирак, Афганистан өлкөлөрүнө кол салуусу мисал келтире алабыз. Сегодня многие иракцы слушают перевод моей речи в радиоэфире, и у меня есть что им сказать. Тиран скоро уйдет. День вашего освобождения близок. Сегодня я официально заявляю об окончании военной миссии США в Ираке. Операция «Иракская свобода» завершена. Теперь основная ответственность за безопасность Ирака ложится на плечи его жителей. Устранение раковой опухоли исламского государства потребуется время. Мы будем регулярно наносить удары по террористам. Грядет масштабная гуманитарная катастрофа. Может быть перемещено до 1 миллиона человек. Жители Масула, попавшие под перекрестный огонь, отчаянно нуждаются в гуманитарной помощи. Ситуация в Масуле в какой-то мере напоминает происходившее во время иракских войн. Подобное наблюдалось в Афганистане и в некоторых частях Африки, где мне приходилось бывать.
К сожалению, все это мы видели и раньше. Жана ушундай мисалды биз Кавказдагы Түштүк Осетияга тиешелүү болгон Орусия менен Грузиянын мисалында бере алабыз. Ошондой эле мисалды биз Украинанын бир бөлүгү болуп эсептелген Крым жарым аралын Орусия тараптан аннексия кылганы мисал келтире алабыз. Үчүнчүдөн ядролук куралды жайылтпоо маселеси. 1970 жылы Бириккен Улуттар Уюму кабыл алган келишимге ылайык ядролук куралдуу өлкөлөрдүн клубуна 5 өлкө кирген. Алар АКШ, Улуу Британия, Франция, СССР жана Кытай. Бирок ядролук куралды чыгаруу үчүн жашыруун иштерди Индия, Пакистан, Иран, Ирак, Израиль, Түндүк Корея сыяктуу өлкөлөр жүргүзүп келген. Кийинчерээк гана расмий түрдө өзүнүн ядролук куралы бар экендигин ачыкка чыгарып белгилеген бул Пакистан, Индия жана Түндүк Корея республикалары болгон. Кээ бир саясат талдоочулардын пикири боюнча ядролук курал кичине өлкөлөрдүн тышкы агрессияга каршы жалгыз куралы болуп эсептелет деген пикир бар. Дүйнөнүн саясий картасы мезгилдин өзгөчө бир күзгүсү. Ал үзгүлтүксүз өсүп өнүгүүдө. Бирок эч качан адамзаттын тарыхында 20-чы кылымдагыдай өзгөргөн эмес. Ушинтип бүгүнкү сабагыбызды аяктайбыз. Үй тапшырмалары. Сабакта берилген суроолорго жооп жазып, китеп окуу китебиздеги тиешелүү беттерди окуп, геосаясат түшүнүгүнө аныктама жазуу. Кийинки сабактарыбызда жолукканча, сак саламатта болуңуздар.